Эми акыла деген тема бар, ошол жөнүндө кичине сүйлөшөбүз азыр. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي كريم. Микрофонду улата албайсыңбы, мынакей, микрофонду улата албайсыз. Эми микрофонду улай албай, кандай эле кылып берем мына. Улай эле кала бер. رب اشرح لي صدري يسر امري احلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان، بسم الله الرحمن الرحيم. أخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين деген аят экен да. Бул аят Зухруф деген сүрөдө 67-аят экен. Кыямат күнү бул дүйнөдөгү достор бири бирине душман болот деп Алла Куранга айтып атат. Иллал муттакин, бирок такыбалар, Алладан коркуучулар гана бири бирине душман болбойт. Ошон үчүн досту дагы тандаш керек. Дос төрт түрлүү болот да. Байдык дос. Бир адам бай, пулу көп, малы көп болсо, ошонун байлыгынан пайдаланыш үчүн дос болот. Бирөө бийлик дос. Бирөө бир адам чоң кызматта болсо, ошонун кызматынан пайдаланыш үчүн дос болот. Бирөө катын дос, бирөөнүн аялы жаш болсо же сулуу болсо, ошого дос болот жетиш үчүн. Төртүнчүсү бул Алла үчүн дос болот. Көрдүңөрбү? Ушул төрт түрлүү дос болот. Бул үчөөү туура эмес. Алла үчүн дос болгон гана туура да. Анткени бир адамды Алла үчүн жакшы көрүп дос кылсаң, же болбосо ал адам жаман болсо, Алла үчүн достуктан ажырасаң. Ошондой адам кыяматта аршынын көлөкөсүндө болот деген хадис бар. Жети түрлүү кишини Алла Таала кыяматта аршынын көлөкөсүндө көлөкөдө отургузат, жай берет. Башка эч көлөкө болбойт. Тоо жок, таш жок, дарак жок, эч көлөкө жок да. Үй жок. Бир эле Алланын аршынын көлөкөсү бар. Аршы ушундай чоң нерсе, анын үстүндө күрсү бар. Асман жер күрсүнүн астында же отургуч креслонун астында, креслонун астында бир шакектей кичине болуп калат. Элестетиңер кандай экен чоңдугу күрсүнүн. Эми аршынын астында күрсү дагы бир шакектей кичине болуп калат. Көрдүңөрбү кандай экен? Ушул аршыны сегиз периште башына көтөрүп турат. Сегиз периште. Ушундай периште, чоң периштелер, алардын мына желкеси, кулагынан желкеси ортосу 70 жылдык жол деп айтат. Эртең менен кечинде асман жети кабат асман толгон периште, жери толгон периште болот. Ошонун баардыгы эртең менен кечинде жанагы сегиз периштеге ассалому алейкум деп салам айтып жүрүшөт депчи. Анткени ошол периштенин чоңдугунан, улуктугунан, күчтүүлүгүнөн, чоңдугунан. Ошо сегиз периште ла хаула ла куввата илля билля деген калима бар, ушуну айтып калима тасбих ушул. Ушунун башына аршын көтөрүп турат. Кыямат болгондо Алла Таала махшар деген жаңы жер жасайт. Ошол жерге, жаңы жерге аршыны коет. Бул жерди күнөө кылган жер дейт. Бул күнөө кылган жердин үстүнө жерди тозоктоп келип коет. Жаңы жерге сегиз бейишти коет. Оң жагга карасаң бейиш көрүп турасың, сол жагга карасаң тозокту көрүп турасың. Жети кабат асманда жети түрлүү периште бар. Адамдарды жети сил окружение кылып алат, куршап алат. Отурганга, басканга, сүйлөгөнгө убакыт болбойт, мүмкүнчүлүк болбойт. Только Алла уруксат берсе гана сүйлөйсүң. Уруксат берсе басасың. Уруксат берсе жатасың. Көрдүңбү? Кандай экен? Ушундай күн болот. Ушул аршын гана көлөкө, башка эч көлөкө болбойт да. Ушул көлөкөдөн жети түрлүү адамдар көлөкөдө отурат. Кимдер отурат? Мына жаш жигиттер, жаш жигитсиңер. Жүрөгүңөр мечитке байланган. Жума күнү келесиңер, эртең менен келесиңер, кечте келесиңер, ушу түштө келесиңер. Ушундай жаш жигит жүрөгүн жаш убагында мечитке байлаган болсо, ушул жигит аршынын көлгөндө отурат. Көрдүңөрбү аны? Экинчиси, жанагы Алла үчүн дос болсо, Алла үчүн ажырашса, бул киши. Үчүнчүсү, адил имам, адил жетекчи. Имам деп башчы дедим го. Ушу терезеден баштап баардыгы кире берет да. Муфтий, казы, баардыгы башчыга кирет. Башчы. Адил, эч кимге тууганга тартпай турган, пара албай турган, адил өкүм чыгара турган паша. Ошондой адил жетекчи үч көлөкөдө болот. Төртүнчү, көзүнөн эч ким жок да, Алладан коркуп ыйлап, ыйлаган киши. Көрдүңбү? Бешинчиси, оң колго берген садагаңды сол колуң билбеген киши. Мактары мен мындай болуп атам, тигиндей болуп атам айтабыз го. Ошондой кылбаган киши. Алла билсе болду. Өзүң билсең болду. Ушундай киши. Эми бир хадис бар экен. Мына кыямат күнү бул дүйнөдөгү достор бири бирине душман болот деди да. Ушул жерге пайгамбар бир хадис айтып коюптур, ушуну окуп коеюн. Эми ар бирин окуп атып убакыт жок. Убакыт зык болуп атат, өзүңөр кеч келдиңер. Эки дос болот дейт. Бул эки дос, бирөө эки мусулман дос, и эки кафир дос болот дейт. Мусулман достун бирөөү бул дүйнөдөн өтүп, Алланын астына барды. Биякта бирөө калды, аяка барган айтат экен. Э, Алла, деди экен. Сен менин тиякта калган досуму күнөөсүн кечиргениң менин күнөөмү кечиргендей. Аллага рахмат кылгының мага рахмат кылгандай. Аны бейишке киргизгениң мени бейишке киргизгендей. Анткени ал мени жакшылыкка чакырат эле. Намазга чакырат эле, мечитке чакырат эле, даватка чакырат эле, садакага чакырат эле, көрдүңбү? Жакшы чакырат эле. Жаман иштен кайтарат эле. Арактан, зинадан, сүткорлуктан, арам жетим малын жегендер, ушундай арам иштен тыят эле. Деп Алла Таалага жолугуп үч сөз айтат экен да. Эми биякта экинчи баягы досу дагы барат ал арасына. Барат дешим болуп койду. Ал барганда Алла Таала эмне деген, бири бирин жолуктуруп, бири бириңе акыл сөзүн айтып кал дегендей, бири бириңе айта турган айтып кал деген да. Ошондо эмне дейт экен? Бири бири. Э, жакшы, сен рахмат, мени ушу мечитке чакырат элең. Жакшы, сен намазга чакырат элең. Жакшы, илим окууга чакырат элең. Көрдүңбү, жакшы чакырат элең. Мына сага да жакшы болду, мага да жакшы болду дейт да. Эми биякта барган эки достун бирөө өлүп барат. Жанагы капыр достун бирөө бар. Алла Таала анын күнөөсүн кечирбейт. Аны эсе ошентип катуу кылат. Аны тозокко киргизет. Ачууна, каарына, газабына алат. Анан ал дос Аллага мынтип айтат. Э, Алла, дейт. Мен тиякта дүйнөдө калган досуму, дейт. Мени кечирбегендей аны да кечирбе. Мени азап кылгандай аны да азап кыл. Мени тозокко киргизгендей ага да аны да тозокко киргиз. Мага ачуу каарың кылгандай ага да ачуун, каарың, газабын көрсөт деп. Ошентип айтат. Көрдүңөрбү? Анан муну да өлүп барат. Эсим го айтты, а? Капыр дос да барат. Анан айтат, эми бири бириңе акыл сөзүн айтып кал дейт да. Анан бирин бири сөгүп жамандайт да. Сен болбосоң мен кылбайт элем. Сен болбосоң мен барбайт элем. Сен болбосоң мен ичпейт элем. Көрдүңбү? Ушундай бирин бирин наалаттайт, каргыштайт да. Мына ушундай досторду ошон үчүн тандаш керек да. Түшүндүңөрбү? Дос деп эле дос кыла бербеш керек. Эми бир маселелер бул жерде экинчи аят. Аузу биллахи минаш шайтанир. Я ибади ла хауфун алейкум яума ал-яума ва ла антум тахзанун деген аят экен. Эй менин кулдарым, эй менин бандаларым, эй менин жараткан адамдарым, силерге бүгүн кыямат күнү коркунуч болбойт, кайгы да болбойт деп бир үн келет экен. Мунади деген кыйкыруучу адам, бир периште сөз кыйкырат экен да. Аллазина аману би аятина ва кану муслимин деп кыйкырат экен. Мына аятта мен азыр мына аятты окудум, а? Ушул Алланын сөзү да аят деген. Ушу Алланын аятына, сөзүнө ишенгендер, ишенгендер. Буларга эмне болот дейт? Жана моюн сунгандар, фарз, важип, сүннөт, мустахабты аткаргандар, намаз окуп, закат бергендер, мусулман исламда беш парзды аткаргандар. Буларга эч кандай кыямат күнү коркунуч дагы кайгы болбойт деп бир кыйкыруучу, үн салуучу, кыйкыруучу. Арасат деп коет, кыямат күнүндө айтат да арасат деп. Ошол жерде кыйкырат экен ошол. Ошол жерде бүт баардыгыбыз аралашып турат экенбиз да. Ошол жерде турган адамдардын баардыгы башын өйдө көтөрүп карайт экен, башын өйдө көтөрөт экен да. Якулун нахну ибадуллахи. Биз Аллага ибадат кылган, ибадат деген сыйынуу да, намаз окуу, ораза кармаш, закат, ушунун баары ибадат экен да. Биз Аллага ибадат кылуучу бизбиз деп башын көтөрөт экен. Биз ушинтип башыбызды көтөрөт экенбиз. Бизбиз ибадат кылуучу, Алланын ибадат кылган кулдар бизбиз деп башыбызды көтөрөт экенбиз. Дагы кыйкырат экен али периште. Аллазина аману би аятина ва кану муслимин. Ва янкусу куффар русам ва якун муваххидун рафа русам дейт. Эми дагы ошентип биздин аяттарыбызга, биздин сөздөрүбүзгө, биздин китебибизге ыйман келтиргендер жана моюн сунгандар деп дагы кыйкырат экен. Кыйкырганда кафырлар баштарын жерге ийип, башын өйдө көтөрө албай калат экен да. Ва япқи муваххидун рафа русам. Ал эми Алланы жалгыз деп айткандар гана башын көтөрөт экен. Көрдүңөрбү? Алланын жалгыз деген ла илаха иллаллах, ошо Алланын жалгыз деген ла илаха иллаллах. Ким ла илаха иллаллах айтса, ушул киши гана башын көтөрүп мындай өйдө карайт экен да. Ла илаха иллаллах айтпагандар башын жерге салат экен мындай. Көрдүңөрбү кандай болот экен? Экинчи жолу кыйкырды да. Сумма янаду салисин. Кийин үчүнчү жолу дагы кыйкырат экен жанагы кишичи. Аллазина аману ва кану яттакун дейт экен. Жана ушундай ыйман келтиргендер жана Алладан такыбадан коркуучулар. Такыба деген Алладан коркуу, күнөөдөн этият болуу, сактануу, тозоктон этият болуу, тозоктон сактануу, күнөө кылбоо деген маани да такыба деген. Дагы эй ыймандуулар жана такыбалар деп кыйкырат экен. Кыйкырганда фаянкус ахли кабайр русам жана дагы текебер болгондор, өзүн чоң туткандар, мен баймын, мен биймин, мен кызматым бар, мен убактым жок дегендер, булар эмне болот экен? Баштарын жерге салып, дагы баштары жерге кирбей экен, башын жерге салат экен булар. Башын көтөрө албайт экен да. Текеберлер бу жерде. Дүйнөсүнө мактангандар, күчүнө мактангандар, байлыгына, бийлигине мактангандар башын жерге салып, өйдө көтөрө албайт экен. Ва бақи ахли тақва рафа русахум. Ал эми такыба болгон адамдар булар башын өйдөрөөк көтөрөт экен булар. Көрдүңөрбү кандай болот? Кад азала анхум хауфун ва хазарун кама вадаху. Алла аларга мына Куранда айтты го. Аларга кайгы капы болбойт деген. Ошол убадасын аткарып дейт. Жанагы момун мусулмандардан коркунуч, кайгы кетет дейт, көтөрүлүп берет дейт. Булар коркпой калат дейт. Булар кыяматтын аламатынан коркпой калат дейт. Мына Алла Таала ошол убадасын, Алла Таала убадасын аткарды дейт. Табыш, мен ишим зарыл да, мен так окуп коюп кете берем сен. Алла Аллага кыямат күнү кайгы болбойт, коркунуч болбойт деген убадасын Алла Таала Аткарган сыяктуу деп убада кылган сыяктуу, алардан коркунуч көтөрүлүп кетет, алар коркунуч, кайгы болбойт аларга дейт. لأن أكرم الأكرمين, себеби алар дейт, урматтуулардын дагы сыйлуулардын урматтуу сыйлуу болуп калат дейт. Түшүндүңөр да? Ушундай болуш үчүн, урмат жетиш үчүн бул жерде такыба болуш керек экен, Алланын аяттарына ыйман келтирип ишениш керек экен. Аят дегенде Куран аяттары кирет да. Аят дегенде күндүн бияктан чыгып, бияка батып атышы да кирет, түндүн күнгө алмашып атышы да кирет, асмандан жамгыр түшүп, чөптөр чыгып атышы да. Шунун баардыгы Алланын кудуретин, Алланын жалгыздыгын, Алланын бардыгын билдире турган белги керек. Аят деген сөз белги деген сөз да, аламат деген белги, ушуга керек. Түшүнүңөрбү? Ушул жаратылыштын, ааламдын, жаратылыштын, асман, күн, жылдыздын баардыгын, түн күн алмашып атышын, мына төрт мезгил, кыш, жаз, жай келип атышы, ушунун баардыгы Алланын кудуретин, жалгыздыгын билдире турган аятты керек. Түшүнүңөрбү? Ушудан да билишиңер керек, ушудан да билишиңер керек. أفلا تعقلون, силер башыңарды, акылыңарды иштетпейсиңерби дейт Алла Таала. Көрдүңөрбү? Кыямат күнү капырлар айтат: эгер биз пайгамбардын сөзүн укканда, Курандын сөзүн укканда, молдонун сөзүн укканда, биз тозок ээси болуп, тозокко кирбейт элек деп. Анан муну башты иштеткенде дейт. Бул жерде аят бар. Мүлк сүрөсүндө келет. Мынау канча адамды Ташкөлгө койсок, мен Ташкөлгө 20 жыл имамдык кылдым да, 20 жыл чоңбу, кичинеби, эркекпи, аялбы, балабы, жаманбы, жакшыбы, койдум да. Мына алтау таза окуп атат, туурабы? Ошондо ушул эле аятты окулат, көрдүңөрбү? Ушул сүрө Мүлк окулат. Ошондо ушул мен айткан сөз келет ошол жерде. Лекин ал эч ким укпайт дагы, мына кыскарта оку, узун сүрө окуш болбойт деп сен келип кетет дагычы. Көрдүңөрбү? А бул жерде эмне, ал угуш керек болчу, түшүнүш керек ошолордучу. Анан башын иштеш керек да. Ал укпаса, түшүнбөсө, баш иштебейт ал. Көрдүңбү? Ошондо капыр ошентип айтат: эгер биз пайгамбардын сөзүн укканда, Курандын сөзүн укканда, муну башты иштеткенде, акыл ичинде, биз ал тозокко түшпөйт элек, тозок ээси болбойт деп. Ошо сүрө Мүлк дейт да, Мүлк сүрөсү. Мына инсандар дагы баардыгы Алланын мүлкү болуп эсептейбиз. Алла Таала жараткан бизди, Алланын мүлкү. Бизди бирөө жаратты да, биз Аллага таандыкпыз, Алланын мүлкүбүз. Ошо майит дагы койгондо биз Алланын мүлкүн өзүнө берип тапшырып атабыз да. Көрдүңөрбү? Ошо өлүк майит дагы Алланын мүлкү. Аны Алла Таала өзү кабыл кылат и кайта өзү тирилтет. Эсе ошентип калат, тез эле эсе коет дагы, же бейишке кирет, же тозокко кирет, ал кылган амалына жараша. Көрдүңөрбү? Ушундай Алла Таала эмне кылды? Жакшы жолду, жаман жолду ачык баян, далил менен кетирип койду, көрсөтүп койду. Бирок эркти, выбор дейби, ыктыярды сен өзүңө койду. Кааласаң, капыр болуп кет, кааласаң, яхуди болуп кет, кааласаң, мусулман болуп кет. Кайсы жолду тандасаң, тандай бер. Кааласаң, тозокко кирип кет, кааласаң, бейишке кире бер. Көрдүңбү? Ыктыярды Алла Таала өзүнө койду. لا إكراه في الدين, динде зордомо жок. Эч кимди зордоп ыйманга, исламга киргизип же намаз окутпайсың. Көрдүңбү? Ыктыяр өзүңдө. Бирок Алла Таала эмне кылды? Ак жолду, кара жолду, жаман жолду, жакшы жолду баардыгын түшүндүрүп, көрсөтүп койду. Периште, пайгамбар жиберип атат, китеп жиберип атат, имам жиберип атат, мечит жиберип атат. Бүт баардыгы Алла Тааланын адамдарына кылган рахматы, ниматы. Ушуну билиш керек. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقت الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين ادخلوا الجنة وأنتم وأزواجكم تحبرون деген аят экен. Мындан кийинки да. Эй, ыйман келтиргендер, эй, биздин Курандын сөзүнө ишенгендер жана моюн сунгандар, жаннатка киргиле дейт. Көрдүңөрбү? Жаннатка киргиле деп общий айтып атат, бирөөгө эле деген жок, баардыгы айтып атат. Ыймандуулар баарына киргиле жаннатка деп. Силер ал жерде досторуңар менен, аялдарыңар менен, хүр кыздар бар, аял специально. Ошо менен сүйлөшөсүңөр, сүйлөшүп отурасыңар, киргиле деп Алла Таала өкүм кылат экен. تحبرون деген сөздү сахабалар аябай тапсыр кылышты да. Тапсыр деп коет, чечмелешти да мындай. Бирөө айтыптыр: бул дүйнөдө. Мусулман аялдар менен, аялдар бар бардың, ошо өзүңөрдүн бул жерде мусулман аялдарыңар менен сүйлөшөсүңөр деп бирөө айтыптыр. Бирөө айтыптыр, хүрхайын деген бар. Хүрхайын, эркин аялдар деген бар. Мындай күйөөү жок, эч бир эркекти көрбөгөн, эркек ага тийбеген, кармабаган, ушундай аялдар бар, таза аялдар. Ошо менен сүйлөшүңүздөр деп тапшырыптыр. Бирөө айтыптыр, жүрөгү сүйүнүп, жүрөгү сүйүнөт дептир. Бирөө айтыптыр, денең жыргайт, денең менен лаззат табасың дептир. Бирөө айтыптыр, көзүң менен лаззаттанасың. Бирөө бүт эки ягынан кара уккан сөзгө, ушундай жеген нерсең менен, баардык нерсе менен лаззат, маза кыласың деп, ушундай деп тапсырып беришти да. Кыскасы, пайгамбар мынтип айткан. Ушинтип маселе айтып атканда адамдарга бир сахаба туруп айтат: «Атты жакшы көрөм», — деген. «Э, Расулалла, бейиште ат бар», — десе, «Бейиште ат бар», — депти да. «Ушундай ат бар, канаты бар, кызыл якуттан болгон. Сени ага имезиң, дүйнөнү айланып, жай бейиштин ичине айланып чыгасың, ат бар», — деп. Анан бирөө айтыптыр тура калып, ал төөнү жакшы көргөн да, арабтар да болгон. «Э, Расулалла, төө бар», — деген экен. Ага андай жооп айтып атыптыр, бирок ага мындай деп жооп бериптир. وَفِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنْفُسُ تَلَذُّ الْأَعْيُنُ وَأَنْتُمْ فِيهَا خَالِدُونَ деп айтыптыр. Бейиштин ичинде напсиң каалаган, көзүң көрүп канааттан лаззат таба турган, көзүң тоё көрө турган жыргал нерсенин баардыгы бар. Анын ошол жерде силер түбөлүктүү канааттанар деп айтты. Ушундай жооп берди. Анткени аят дагы бар, хадис дагы бар. Пайгамбар айткан: бейиште адамдын көзү көрбөгөн, али көзү көрө элек, кулагы уга элек, али адамдын калбына, оюна келбеген жакшы, жыргал, сонун нерселер бар деп айтты. Көрдүңөрбү? Али биз көрбөгөн, кулагы укпаган, ой келбеген жакшы нерселер бар. Биз ошону көрүп, жыргап пайдалана турган нерселер бар. Бул аят. Дагы бир аят бар экен. Бул Зухруф деген сүрөнү окусаңар, кыргызча Куранды окусаңар, ушул мен айтып аткан баардыгы чыга берет ошол. Ютафу алейхим бисихафин мин захаб ва аквабин ва фиха ма таштахи анфусу ва талаззу аюну ва антум фиха халидун деген аят экен. Алтын күмүштөн болгон пияла, чайнек, рюмка, стакандар, тарелкалар алтын күмүштөн болгон. Ошондой тарелкалар, идиштер менен, тонна ичинде ичимдиктер менен, жашы да бирдей, өңү да бирдей, кафе, ресторандагы бар, баардыгы кызматчы балдар, кыздар, ошого окшогондордун баардыгы бар экен да. Ошондо айланып алып келип турат дейт. Көрдүңөрбү? Ал ичимдик ичкенде сенден артык да калбайт, кем да калбайт. Нормасы менен экен. Ушундай ичимдиктер берет. Оозу печатталган дейт. Шампанский болсо ичсе болобу? Ошо Куранда бар. Шампанский ичпедим деп бармак бар. Шампанский ичесиңер. Коньяк да бар, арак да бар. Бул ичимдиктер: арак, сүт, асел, суу, бул төртөө дарыя болуп атат. Куранда келет. Дарыя болуп атат. А бул ооз печатталган ичимдиктер бар. Ал силердин башыңарды, акылыңарды кетирип гадиретпейт, ал мас кылбайт. Наоборот, акылың ыраазы катуу иштеп, башың катуу иштеп, кубатыңа кубат кошулуп, азыр бир катынга жетип кубатың болсо, анда 100 эркекти кубатын бере аласың. Көрдүңөрбү? Ушундай ичимдиктер ичкенде, бейиштин таам тамактарын жегенде, момун адамга 100 эркектин кубатын берет деген бар. Анткени ушундай хадис бар, уккан болсоңор керек, дагы кайтарып коеюн. Бир момун адамга пайгамбар айткан: 70 особняк, касыр үй берген. Касыр үй салыш үчүн Россияга барып өмүр иштеп аталар, туурабы? Ошону 70 үй берген. 70 забор бар, алтын күмүштөн. Забор биздин песка болот эмес, алтын күмүштөн болгон забор бар. Алтын күмүштөн болгон воротасы бар. 70 особняк берген да. Ар биринин ортосу 60 чакырым, 60 километр. 70 дастаркан салынган, 70 диван, кровать коюлган, 70 стол коюлган, 70 түрлүү даам коюлган, 70 түрлүү. Бөлмө коюлган, 70 түрлүү ичимдик коюлган. 70 үйдө 70 кыз бар, дүр кыз бар. Ошонун баардыгы бир силер үчүн. А сахабалар сурайт: «Я Расул, биз кантип ага кысмет кылабыз 70-те?» дегенде, ушул сөздү айткан. Алла Таала жанагы бейиштин тамактарын жегенде каалаган куш көстөрү берет. Кааласаң бөдөнө, кааласаң кекилик, кааласаң кийик, кааласаң кул жарым, баардык нерсени каалаган баары берген да. Ошо тамакты жегенде, ичимдикти ичкенде бир момун адамга 100 эркек кубатын, 70 үйдө 70 аялды бир эле түндө терип чыгасың бар. Түшүнөрбү? Ушинтип айтсам, ишенбей каласыңар, же ишенесиңерби? Ишенич үчүн бир мисал келтирип коеюн. Сулайман алейхиссалам, Сулайман деген пайгамбар болду да. Ол киши мынтип дуа кылган: «Э Алла, — дейт, — сенден эч дүйнөдө паша, президентке берилбеген байлыкты, бийликти бер», — деп сурайт да. Алла Таала берди. Анан кийин жин шайтанды баш ийип берди. Жин шайтандар биз качып коркуп жүрөбүзбү? Жин шайтанды алып, мойнуна, бутуна, колдоруна кишендерди салып, шынжырдан байлап туруп, таштарды, тоолорду кестирип иштетет, оор жумуш иштетет да. Ушундай жин шайтандар бар, океандарга түшүп, ал жерде алтын таштар болот, жемчуг, ошону алып чыгып берет, казынаны топтойт, казына ичинде иштетет. Ушундай пайгамбар шамалды баш берет, шамал да баш этет, баардык жан жагын тилин билет, куштун дагы, айбан малдын да баардыгын тилин билет, баардыгын тилин түшүнөт. Көрдүңөрбү, кандай кылды? И 100 эркектин кубатын берген да, 300 аял болгон. Көрдүңөрбү, атасы Давыт пайгамбардын 100 аялы болгон. Алла Таала ушул жерде берип атпайбы, баракелде. Болсо ишенбесеңер, тарых окугула, ишенбесеңер, Куран окугула, тарых окугула, бүт чыгат. Мен абадан алып сүйлөп аткан жокмун, көзүм менен көргөндү айтып атам. Түшүндүңөрбү? Реал болуп калды убакытта. Өзүңөр кеч келдиңер, эртең дагы кызыктар бар эле, конфет биякта эми. Башка укпайдыңар, анткени Мурат жок деле келип чыгып атам, Мурат келип калса, чыкпайм. Лакум фиха факиятун касирун минха таакулун деген аятты мында алып коеюн. Бейиштин ичинде абдан көп жер жемиштер бар дейт, жашылчалар бар дейт да. Силер анан керегинче жейсиңер дейт. Көрдүңөрбү, кандай экен? А эми бир жерде бейиштин сыпаты да, бейишт эми бул жерде капырлардын да сыпатын айтып коет. Курандын бир бети толгон бейишти, момундарды жакшы жыргап айтып бергенде, экинчи бети менен эскертүү да, эскертүү, коркутуу, тозокту, капырдын акыбалы, тозокту айтат, азапты айтат. Ошон үчүн пайгамбар айткан, Алла айткан пайгамбар: «Инна арсалнака шахидан мубашширан назира». Эй Мухаммад, биз сени жөнөттүк бул дүйнөгө кыямат күнү адамдарга күбө, сүйүндүр болушуң үчүн, бейишти айтып, буларды сүйүндүрүп, курсант кылышың үчүн, тозокту айтып, эскертип, коркутуп коюшуң үчүн жөнөттүк дейт. Көрдүңөрбү? Пайгамбар ушул үчүн келген. Куран дагы ошондой, эскертүүчү. Пайгамбар эскертүүчү берет, Куран эскертүүчү берет, имам эскертүүчү берет. Ушуну эсиңизде болот. Имам дагы ана нерсе сот Алла, кылмышка, күнөөкөр биз, а күбө ар бир 2 апта экиде беште бар да. Азыр көрүнбөйт. Эгер үч эки периште деразын, ручка, дептерин көтөрүп келет, аны көрдүк көрөт. Эки периште келди, сибиз күбө болуп. Анан пайгамбар алып келет. Пайгамбар алейхиссалам бизге күбө болот. Мухаммад алейхиссалам бизге күбө болот. Үчөө болдубу? Куран алып келет. Төртөө болдубу? Имам кошулат. Имам алып келет. Беш кишини сибиз күбө кылып, ал анан жатпайт. Жөнүндө жатпай берет. 100% мойнуңа аласың күнөөнү. Артысанын өзү сүйлөйт. Колуң сүйлөп, менден кармап, бутуң менден басып барат. Көзүң менден көргөн деп. Кулагың менен менин баардык денең сүйлөйт. Анан мойнуңа аласың, бул эч убакта албайсың. Ушундай азап калды да. Тозоктун ысыктыгына асман кызыл гүлгө айланып кетти. Ошону көрүп туруп эч ким адам кулон менен алтысанын күбө аласың, анан менин мойнуңа аласың, анан айланасың. Көрдүңбү? Ушундай болот. Эми бул жерде ушу Алла Таала менен пайгамбарды бейиштен сүйүнчү үчүн, мына ыраза бейиштен окудум, ара сүйүнүңөр. Эми тозокту айтып, эскертип коюшун, коркутуп коюшун деди да, эми тозок жөнүндө келип атат. Иннал мужримина фи азаби жаханнама халидун ла юфаттар анхум ва хум фихи мублисун ва ма заламнахум валакин кану хумуз залимун деген аят экен. Мына эми тафсир болот. Албетте, күнөөкөр адамдар, кафир адамдар, алар тозок азабында түбөлүктүү калышат дейт. Алардан тозоктун азабы жеңилдетилбейт дейт, жана алар үмүтсүз болушат дейт. А биз аларга зулум кылбадык, жамандык кылбадык дейбиз. Алар менен өздөрүнө өздөрү жамандык кылды, өздөрү өздөрү зулумдук кылды. Мисалы үчүн, 80-90га чыкса, намаз окубай жүрөт да. А эмне намаз окубай жүрөсүң? Өзү билбейт эмнеге окуган, көрдүңбү? Анда намаз окуп атат, ал окубай эле жүрөт, көрдүңбү? Значит, өзүнө өзү жамандык кылып атат да. Адам 80-90га чыккан чалым дагы, кемпир дагы өзүнө жамандык кылып атат, көрдүңбү? Аларга намаз кылган жок, алар өздөрүнө өзү жаман. Анткени алар закат бербесе, садака кылбаса, намаз окубаса, орозо кармабаса, ажы кылбаса, жөнүндө жүрө берет. 80-90га чыгып, 60 жылдыгын белгилеп, 70 жылдыгын белгилеп, ат союп, 80 жылга чыккан белгилеп, бие союп эле жүрө берет, туурабы? Ал наоборот, жыл өткөн сайын, жаңы жыл келген сайын, мисалы үчүн, аркаңа бир карап өкүнүшүң керек да. Бир жыл дагы Аллага жакын атам да, бир жыл өлүмгө жакын атам, бир жыл кабырга жакын атам, бир жыл эсеп китепке жакын атам, эмнени кыйратып деп аркаңа карашың керек. А биз кайта жыл өткөн сайын сүйүнүп атабыз, көрдүңбү? Жаңы жылды тоздук, анан эле кечээ арак ичип. Ал наоборот, өкүнүшүң керек: дагы бир жыл өмүр өтүп кетти да, өлүмгө жакын атам, туурабы? Бир жыл ушу сөздүчү. Дагестандын борец бар го, билесиңерби, чемпион Хабиб. Ушул Москвада бир журналист ушул сурооду берди как ушунда, менимче, жаңы жылга жакын эле. Мынтип айтты да: «Сен, — деди, — жаңы жылга кандай маани бересиң, кандай түшүнөсүң, эмне дейсиң?» — деди да. Ал мынтип айтты, ушу эмес, кайсы сөз деди. Ушу уктуңар да, көрдүңөр. «Че там Новый год, — деди, — один год өлүмгө жакындап атасың, бир жыл кабырга жакындап атасың, мүрдөгө, жерге, көргө, бир жыл кыяматка жакындап атасың, ал эмне сүйгүч?» — деп карап койду го. Ушинтип карап, сразу ал журналист башка кирип кетти. Көрдүңөрбү ушуну? Ошол сөздү ошо дагестанец Хабибчелик түшүнүп деп айтып берип атат да. Ошончо болот. Амин. Алла Таала иманда саламат, окуган ушу бейишти, Зухруф сүрөсүндө бейиштерди, жаннатта ушу отурган баарына насип кылсын, тозок азабынан сактасын. Аллаху акбар.